Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз 3-4 күндөн бери Ярославль шаарында жүрүп атабыз. Бул жакта жүргөн максатыбыз өнөр үйрөнүү, кесип үйрөнүү жана өзүбүздүн үйрөнгөнүбүздү башкаларга үйрөтөлү деген жакшы ниет менен жүрүп атабыз. Бул жакта бир нече жылдан бери жашап, эмгектенип жана ушул Ярославль шаарында 150дөн ашык коттедждерди жана ар кандай курулуш объектилерин куруп келген Ак Жол досубуз жашайт жана эмгектенет. Ошо Ак Жол досубуз менен биргеликте дагы курулуш объектилерин алып, үйрөнүп, башкаларга дагы үйрөтөлү деген ой менен жүрүп атабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, аркамдагы үйдү фундаментинен баштап крышасына чейин жана ичиндеги теплый полуна чейин баардыгын куруп, отделка кылып бүтүрүп берген ушул Ак Жол досубуздун командасы. Мен дагы 3-4 күндөн бери ушул жерди үйрөнүп, теплый полду кантип куруу керек, кандай орнотуу керек, ошонун баарын бир аз да болсо үйрөндүм. Бизге дагы башка курулуш объектилерибизге мыкты, өз ишин билген адистер керек. Кладка койгон жана башка курулуш иштерин жакшы билген мастерлер жана үйрөнөм деген жаштар керек. Биз колдон келсе үйрөтөбүз, аларга дагы өз акысын убагында төлөп берип, жатакана жана тамак аш менен камсыз кылып беребиз. Кыргызстандан болобу, Москвадан болобу, башка жактан болобу, бизге байланышсаңыздар, биз иштешүүгө даярбыз. Азыр бул жакта беш объект бар, чоң жана жумушу көп объектилер. Биздин телефондор: 8 926 910 17 77. Аракет 77 долбоорунун негизинде иш алып барып атабыз. Бизге кайрылсаңыздар болот, туугандар. Аракет кылсак, берекет болот дейт. Өнөр үйрөнүү, кесип үйрөнүү эч качан кеч эмес, эч качан кеч болбойт. Ошондуктан сүйгөн кесибибизди үйрөнөлү, башкаларга да үйрөтөлү. Жигитке 70 өнөр аздык кылат дегендей, 70 эмес, 77 өнөр үйрөнөлү. Баарыңыздарды күтөбүз, бизге байланышка чыксаңыздар болот. Ассаламу алейкум.